Саламатсыздарбы. Сиздин канал НТСТ жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Бүгүн президент Алмазбек Атамбаев жумушчу сапар менен Санкт-Петербург шаарына учуп кетти. Мамлекет башчысы бул визиттин алкагында Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жана Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун жыйындарына катышат. Айрым маалыматтар боюнча Евразия экономикалык биримдигинин жыйынында Кыргызстан кыргыз-казак чек арасындагы ветеринарды көзөмөлдө алуу маселесин көтөрөт. Буга чейин аталган көзөмөлдү жоюу боюнча эксперттер келип, инспекция өткөрүшкөн. Анын жыйынтыгы менен биримдикке кирген өлкөлөрдүн ичинен Казакстандан башкасы ветеринардык көзөмөлдү алууга макул болгон. Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы көйгөйлүү маселелерди чечүүгө жол ачылды. Келерки жылдын январь айынын ортосуна чейин эки тарап бир нече жолугушууларды өткөрөт. Эки мамлекетте түйшөлткөн суроолор боюнча сүйлөшүүлөр өткөн ишемби күнү мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев менен президент Шавкат Мирзиёевдин Самаркандтагы жолугушуусунда орун алды. Эки тарап тең ортодогу бир туугандык алакаларды жаңы деңгээлге көтөрүп, бир нече багыт боюнча иштешүүгө бел байлашты. Ошондой эле Алмазбек Атамбаев маркум президент Ислам Каримовдун бейитине гүл койду. Президент Алмазбек Атамбаевты Самарканд шаарынын аэропортунда Өзбекстандын вице-премьер-министри, тышкы иштер министри жана Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси тосуп алышты. Андан соң эки өлкөнүн лидерлеринин жолугушуусу форумлар мажмуасы комплексинде болуп, Атамбаевты ал жерде Өзбекстандын жакында эле шайланган президенти Шавкат Мирзиёев тосуп алды. Жылуу маанайда көрүшүп, бирге сүрөткө түшкөн соң эки өлкөнүн башчылары Шахизында мемориалдык комплексине бет алышты. Шахизында мемориалдык комплексинде Өзбекстандын туңгуч президенти Ислам Каримовдун сөөгү жерге берилген. Ал 78 жаш курагында 2 сентябрь күнү каза болгон. Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаев Ислам Каримовдун мүрзөсүнө гүл койду. Мамлекет башчысы Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев менен бирге Ислам Абдыганиевичти эскерип Куран түшүрүлдү. Президент Алмазбек Атамбаев иш сапардын алкагында МАН Авто Өзбекстан заводунун иши менен да таанышты. Аталган өзбек немис ишканасында жыл сайын 500-дөн 1500 даанага чейин оор жүк ташуучу унаалар, аларга чиркемелер, атайын техникалар жасалып чыгарылат. Алар бир гана Өзбекстандын аймагында эмес, сырткарда экспортталат. Кыргызстандан келген делегация үчүн ишканада Өзбекстанда чыгарылган атайын жана айыл чарба техникаларынын жеңил өнөр жай продукциясынын көргөзмөсү дагы уюштурулган. Анын бардыгы менен президент Алмазбек Атамбаевди Шавкат Мирзиёев өзү тааныштырып жүрдү. Эки мамлекет лидерлеринин сүйлөшүүлөрү Самаркандтагы мамлекеттик резиденцияда уланды. Президенттер эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Өзбекстандын башчысы оор учурларда Кыргызстан аларды колдогонун айтып, ортодогу алаканы улантуу керектигин билдирди. Өз кезегинде Алмазбек Атамбаев чакырганы үчүн Шавкат Мирзиёевке ыраазычылыгын айтып, Ислам Каримовдун жаназасына ошол күнү Кыргызстанда өтүп жаткан ири эл аралык иш-чара экинчи дүйнөлүк күч мүндөр оюндарынын ачылыш аземинен улам келе албай калганын түшүндүрүп өттү. Алмазбек Атамбаевдин айтымында 2010 жылы Ислам Каримовдун сабырдуулугунун арты менен кандуу кагышты токтотуу мүмкүн болгон. Ошол кездеги өзбек тараптын жардамы үчүн ыраазычылык билдирди. Почтили память нашего первого президента. Бүгүн биз Өзбекстандын биринчи президентин эскердик. Ислам Абдыганиевич сиз менен акыркы жолу Шанхай уюмунун отурумунун алкагында сүйлөшкөнүн айтып берген. Анда ал сентябрда Бишкекке сөзсүз барабыз, ошого даярдануу керек деген эле. Анын айтканын биз аткарууга тийишпиз. Акыркы 3 айда эки эл ортосунда абдан жакшы нерселер болду. Сиздердин делегация бизге, биздикилер сиздерге барып келишти. Муну эки тарап тең күтүп келген. Эки өлкөнүн алган темпин басаңдатпай улантышыбыз зарыл. Бүгүн да биз көп нерсе жөнүндө сүйлөштүк. Бирок дагы сүйлөшө турган иштер арбын. Бизде эки мамлекет ортосунда соода экономикалык чөйрөдө көп жалпылыктар бар. Биргелешкен аракеттер менен соода экономикалык мамилелерде товар жүгүртүүнү арттыра алабыз деген ойдомун. У каждого лидера своя эпоха. Албетте, Ислам Абдыганиевичтин орду чоң. Ал Өзбекстанды чыныгы көз карандысыз өлкө кыла алды. Биз анын 2010 жылдагы эмгегин унутпайбыз. Ошондой эле ар бир жетекчинин өзүнүн доору бар. Менимче сиз Өзбекстан эли күткөн лидерсиз. Көз карандысыздык үчүн күрөштүн убагы бүттү. Эми экономикага, мамилелерди өнүктүрүүгө салым жасап, керексиз чектөөлөр менен тоскоолдуктарды алуу керек.
Биздин эл бир мамлекет болгон. Эч кандай чегара болгон эмес. Аны жакшы билебиз. Биз элдер чегараларды сезбеш үчүн аракет кылышыбыз керек. Эскерте кетсек, быйыл 24 декабрда Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы түбөлүк достук жөнүндө келишимге кол коюлганына 20 жыл толду. Бирок эки өлкө ортосундагы мамиле соңку 10 жылда солгундай түшкөн. Мындан улам өлкө башчы Алмазбек Атамбаев бул жолугушуу эки өлкөнүн алакаларынын тарыхындагы жаңы барак болуп каларына ишенерин айтты. Жолугушуу аяктаган соң Шавкат Мирамонович мындай иш-чараларды жөнгө салчу протоколдук шарттарга карабай иш сапары аяктаган президент Алмазбек Атамбаевди жеке өзү аэропортко коштоп келип, учактын трапына чейин узатып барды. Дипломатияда мындай кадам көп нерседен кабар берет. Президенттин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Сапар Исаков эки өлкөнүн лидерлеринин жолугушуусу күтүлгөндөн дагы ийгиликтүү болгонун белгиледи. Жолугушуунун күн тартибиндеги маселелердин бардыгы талкууланды. Мисалы, Кытайдан башталып Кыргызстан, Өзбекстан, Түркмөнстан жана Иран аркылуу өтчү темир жол куруу долбоору боюнча биздин позицияны өзбек лидери колдоду. Чек ара электроэнергия сыяктуу көйгөйлөрдү чечүү үчүн эки тарап өкмөткө түз тапшырма берип, январдын 15-ине чейин дагы бир топ жолугушуулар болмокчу. Жакынкы 2-3 айда алар боюнча алгачкы натыйжалар болоору айтылууда. Бул Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаевдин өлкө жетектеген 5 жыл аралыгында Өзбекстанга болгон биринчи иш сапары болду. Ошондой эле 3 жума мурда шайланып кызматка киришкен Шавкат Мирзиёевдин дагы чет өлкөлүк президент менен алгачкы жолугушуусу. Ал эми кыргыз президенти бул өлкөгө 8 жыл мурда келгендиктен бул визит кыргыз-өзбек алакасында чоң бурулуш болушу мүмкүн. Рахат Жаныбекова, Манас Бакешев, НТС Өзбекстан, Самарканд. Борбордук шайлоо комиссиясы 237 айылдык жана 15 шаардык кеңештерге шайлоонун жыйынтыгын бекитти. Бул тууралуу Боршайком бүгүн расмий чечим кабыл алды. Эми калган 174 айылдык жана 7 шаардык кеңешке шайлоонун жыйынтыгы бүгүн бекитилери күтүлүүдө. Эске салсак, Кыргызстанда жергиликтүү кеңештерге шайлоо 11 декабрда болуп өткөн. Чет элдик жаңылыктардан. Сочи шаарынан учуп чыккан Ту-154 самолету террордук чабуулга кабылышы мүмкүн деген версия жокко чыгарылды. Буга чейин айрым адистер учактын калдыктарынын чоң аралыкка чачырап кетиши анын абада жарылганын билдирерин айтып чыгышкан болчу. Ал арада Сочинин жашоочулары курман болгондорду эскерип, деңиз жээгине шамдарды жана гүлчамбарларды коюп жатышат. Учактын кыйрашынын себебин иликтеген комиссиянын жетекчиси Максим Соколов кырсыкта тирүү калгандары жок экенин тастыктады. Кененирээк кийинки материалда. Сочинин тургундары Кара деңиздин жээгине шам менен гүлчамбарларды коюшууда. Жекшембиде Сирияга уратып кулап түшкөн Россиянын коргоо министрлигине таандык Ту-154 учагынын сыныктары бул жерден бир канча чакырым аралыкта эле деңиздин түбүндө жатат. Бул окуяга үй бүлөбүз менен ыйлап жатабыз. Курман болгондордун жаткан жерлери жайлуу болсун. Бортто 92 адам болгон. Алардын арасында Орус армиясынын Александров атындагы ансамблинин артисттери, журналисттер жана доктор Лиза деген ат менен таанымал Справедливая помощь кайрымдуулук фондунун жетекчиси Елизавета Глинка бар эле. Ал эми кыйроону изилдөө боюнча өкмөттүк комиссияны жетектеген транспорт министри Максим Соколов тирүү калгандар табылган жок деген маалыматты тастыктады. Биз азыр өзгөчө кырдаалдар министрлиги, коргоо министрлиги, Россия деңиз флоту жана авиация күчтөрү менен бирге иш алып баруудабыз. Күн кеч кирип калганына карабай издөө токтотулбайт. Ал эртең да зарылчылык болсо кийин да улантыла берет. Министрдин айтымында Ту-154 кара жашыгы радиомаяктар менен издөөдө табылган жок. Аны учактын айланасынан издөө улантылат. Министрдин айтымында кырсыктын себептерин алдын ала айтууга эрте. Учурда бардык версиялар каралып жатат. Мейрим Ташыбекова, Самат Дүрөтакунов, НТС. Чилинин Пуэрто-Монт шаарынан анча алыс эмес жерде күчү 7 балдан ашкан жер титирөө болду. Американын геология кызматынын маалыматы боюнча жер титирөөнүн очогу 34 чакырым тереңдикте болгон. Жергиликтүү бийлик цунами болушу ыктымал деген кооптонуудан улам деңиз жээгинде жашаган адамдарды коопсуз жерлерге барып турууга чакырды. Бирок көп өтпөй цунами коркунучу жок экени кабарланды. Азырынча кырсыктан жабыркагандар тууралуу маалыматтар жок. Эске салсак, 2010 жылы Чилиде 9 балдык жер титирөө жүздөгөн адамдардын өмүрүн алып, жээктеги шаарлар кыйроого учураган. Кыргызстандын Россиядагы элчилиги ал жакта жүргөн мекендештерди сак болууга чакырат. Мындай эскертүү Германия менен Түркиядагы террордук чабуулдардан улам жасалып жатканы айтылууда.
Эске салсак, 20 декабрда Берлиндин борборунда жүк ташуучу уна топтошуп турган адамдарды тебелеп кеткен. Анын кесепетинен 12 адам каза болуп, 50 адам ар кандай жаракаттарды алышкан. Ал эми Түркияда болсо көргөзмөгө келген Россиянын элчиси Андрей Карловту террорчу атып өлтүргөн. Мындан улам элчилик жарандарды коопсуздук чараларын көрүп, коомдук транспортта абайлап жүрүүгө жана эл көп топтолгон жерден уулак болуу керектигин эскертти. Өткөн ишембиде 62 жашка караган курагында мурдагы ички иштер министри, милициянын отставкадагы генерал-лейтенанты, юридика илимдеринин доктору Болотбек Ногойбаев оорудан улам каза болду. Бүгүн ички иштер министрлигинде аза күтүү митинги болуп өттү. Андан соң маркумдун сөөгү аларча көрүстөнүнө коюлду. Болотбек Ногойбаев укук коргоо органдарында 40 жыл эмгектенген. Өз убагында ички иштер министрлигин баңгиз заттарын көзөмөлдөө агенттигине жетектеген. Манас Миң күжүрмөнүн кызмат өтөгөндүгү үчүн биринчи даражадагы медалдар мактоо баракчылары менен сыйланган. Бүт эл журтубузга, Кыргызстаныбызга канча жакшылык кылды, канча эме кылды, кандай жумуш иштеди, мени да үйрөттү. Ушундай кыл, мындай түзчү, баарыбызды акылга үйрөттү. Эми чын айтканда айтар сөздөр көп эле. Ушу байкенин чын айтканда ишеби. Жаткан жери жайлуу болсун, топурак тор болсун. Байкен баары баттайма биздин эсибизде каласың, жүрөгүбүздө каласың. Рахмат жетишти, тоом берип айтам. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.